Теледе ТВ Кайгуул көрсөтүүсү. Бүгүн биз Таластан даярдалган көрсөтүү менен чыгып, бул аймакта кылмыш фактыларын жана аларды жөнгө салууга жумшалган ыкчам аракеттерди мен, Иззат Жыкшеев, айтып берем. Кутмандуу кечиңиздер менен. ТВ Кайгуул көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышы кайрадан Талас областы туурасында болмокчу. Өткөн чыгарылыштарыбызда баштаган жергиликтүү тартип сакчылардын ишмердүүлүгүн бүгүн да улантмакчыбыз. Кезектеги ТВ Кайгуулдун кезектеги каармандары биздин сюжетте. Жүз номер Прадо, джип, оңго алып токто. 100 номер, оңго алып токто, Прадо. Чыкпай атыр го бияка. Чыкпай атыр дейм. Алдырайын, ал камераны. Алып эле кой, братан. Алып эле коеюн мен. Жаңы атып кетти. Көрсөттүм. Бир жана отур анда. Кел. Отур, Мурас, кайда? Талас шаарында кайрадан уланган крутой аталышындагы рейдде алгачкы эле колго түшкөн айдоочусу бул болду. Алдында да, аркасында да мамлекеттик номуру жок жүргөндүгү үчүн ошол эле замат унаасы тийиштүү жайга жеткирилди. Ордунан анан бул айдоочуга да протокол толтурулуп, айып тагылып, андан соң кое берилди. Тартип сакчылардын иши болсо улана берди. 100 номер. Токтоп бер деген буйрукка баш ийгиси келбеген айдоочунун аркасынан ошол эле замат ээрчишти. Атайын мигалкаларды жандырып алып, аркасынан түшкөн тартип сакчылары да көзүнө илгиси келбей кете берген айдоочуга тез эле жетип барышты. Колунда Фит, ак цветтеги машина. Гоос номер 85 22 ТД, токтой экен. Баардык которго алып берип койсоң. Уласың. Документтериңизди көрсөтүп аласызбы? Срочно шашып бараттым, больницага шашып бараттым. Документтериңизди көрсөтүп аласызбы? Азыр көрсөтөм. Четке алып коеюн анда. Алып турсаң эми камераны. Кандай? Буга чейин тартип сакчылардан качып кеткен айдоочубуз эми мынтип биздин камерадан качып, тартип сакчылардын унаасына барып жашынып отуруп алды. Бул кылыгы анан жардам бербейт экенине көзү жеттиби, айтор, чыгып барып документтерин алып чыгып берди. Техпаспортту. Кутманов Ислам байке, сизге административный протокол толтуруп берип коеюн, э? Эртерээк кол көтөрүш, шашып атпайбы срочно. Өзүнүн өтүнүчү боюнча анан Ислан Кутмановго тийиштүү протоколду да бат баттан толтуруп беришти. Өзүнө болсо бир сыйра жол тартибин үйрөткөн соң кое беришти. Мынтип тоссо шашпай кете берем деген баланы жөн койбостон аркасынан түшүштү. Ага да болбой такси айдоочусу кете берди, бирок алыс кетпей колго түшүп берди. Качып, качып барат. Шөлө? Гараждардын аркасына өтүп. Кайрадан өтөт биз, качып качат азыр. Эч бир данныйларын билбейт. Кач, кач, кач. Келе бер. Эми болуп атат. Жаман көрбөңүз, таксыр. Дарыны алып алайынчы тас. Эмне дагы? Память плюс алып алайын тас. Кандайсыз? Документтериңиз. Тез документтер. Токтоп койсуз жеринде. Дарын токтотоюн дейм. Эмнеге Дарын сурап алып алайынчы. Дарын ичип алайынчы экенсиз. Эмнени сурап? Байке, тартып көрөсүз, жаман көрбөңүз, байке, просто. Эмнең бар? Кел. Бир нерсе бар, мына жегенге бир нерсе бар, байке. Чыга алып эле мынтип артист болуп баштады. Бир туруп колунда турган дарысын сураса, бир туруп тамактангысы келип жатты. Келе, отуруңуз, эмеге алып барам мен. Скорыйга, больницага. Документтер барбы? Документтер бар менин. Алып кой. Мен барасыз скорыйга. Чем? Соңунга эме бар да, мына кан эме эметип турат, мына жөнөп турат. Сол эле экенсиз. Сол эле. Турабыз, техпаспорт көрсөт. Эмнеңиз ооруйт, айтпайсызбы? Эмне? Бир жери ооруйт да, мындай эмне деген? Диагноз болуш керек да. Суук калып бир нерсе болот, байке. Суук болсо кийбейсиз онда. Жең шорт менен жүрүп. Келиңиз. Турабыңызды, техпаспорт көрсөтүңүз болсо. Сиздин машинага отуруңуз. Техпаспорт баардыгын бар. Кана, көрсөтүңүз. Ключуңуз. Ключ жак болсун, анан алып эле мереге койгон болчу. Машинаңыздын ключу кана? Машинанын ключу жак болсун. Кана, алып чыгыңыз ключуңузду же. Өзү кайда жашайт экен? Кайда жашайсың? Мен могу жерде жашайм, Манас Кай көчөсү. жерде? Мерде. Мерде, Манас көчөсү. Көчө эмес да бу. Бияка эмне кайрылдың бияка? Жок, бияка кайрылып токтодум, байке. Сен Мен берде, мен өзүм атайын эмем бар. Берде иштеген, брат. Болосуң го дейм, э? Жок, Барбы Кудай эмеңиз? сактасын. Эмеңиз барбы? Документтер каякта? Документтерим ичинде, байке. Көрсөтүп Эме- коюңуз ушундай. Талас. Сен жанына отур. Бул бала айдайт азыр. Талас, отур, кайт. Машина айдап кетесиздер да? Кандай, дос? Ну айтып койчу, мен сага келсем ишенбе деп. Көрсө, бала тартип сакчыларга баш ийбей кетип калып, мынтип кылыктанып кутулуп кетем деп ойлоптур. Ал эми аркасынан жетип келгендерин көрүп, коркуп кетип, унаасынын ачкычын ыргытып ийиптир. Мынакта ыргытып жүрдүм деп да, жарып берип коесуз, көрүп калган ключтү. Ыргытып көрдүңүз. Кол титиреген, ыргытып. Кылмыш кылган жоксуң, иштеп кылган жоксуң. Көрсөтүп койчу ушундай. Кайра көрсөтүп. Бул жакка кирген жокмун го эми. По-моему, ушул жактарда. Чөнтөк эмес, карап көрүңүз. Ыргыткан жериңизди билбейсизби? Жок, мен ыргыткан жокмун, жаңы эле бир вызовко бараткам өзүм атайын. Азыр Кол титиреп кетти, кол титиреп кетти. Кол титиреп кетти, бир бай, братан. Кол титиреп кетти, өзүм Кел, ишенбесең жашына больницага алып барып, ишенбейм. Эвакуатор чакырып алып кетели, анын акчасын төлөйсүң. Аны төлөп берем, просто жаңы колум титиреп кетти аябай. Ключуңду таап эми, бол. Кел. Өзүң жакшынакай эле бала экенсиң, кел. Полный налог, полог, полный төлөнгөн өзүңүз. Праваң бар, э? Правам, братан, алдыргам ошо. Временный разрешение жокпу? Временный бар, жана эме деген гаишник байкеде да жаңы. Правам жок деп эле айтпайсың. Аябай Мухаммед Рашидов бар, байке. Өзүңдөрчү, жакшы эле бала экенсиң. Аябай Мухаммед Рашидов бар, байке. Хорошо, эме. Бүтүрүп берем, брат. Ключтү ал. Ключту жанымда болсо эметмекмин, жаңы эле кол титиреп кетти, байке. Мен трос менен сүйрөтүп кетейин анда машина. Сүрүп кетебиз, байке. Лайлак Мухаммед ключту болсо эмес. Жүр, биздин машинага отуруп коюңуз. Биздин служебка. Дарыны алып алчы. Кана, мен дарыны ону жерге алып кал, дарыны алып алсынчы. Алып келип. Колун титиретип, улам дарысына жулунганын да көрдүк. Анысы «Память плюс» аттуу витаминдер экен. Качпайм, братан, эркекче эле, жаман көрбө просто. Кармалгандан кийин каяка качмак элең? Кача Өзүң албайсың да. өтөтпөйм, кармап туруп. Кача албайсың эми, каяка качасың? Кармалдыңбы? Кандай? Кача албайсың эч жака. Буга чейин ушул жерге качып келдиң. Жүр, отур, сүрөтүп кетебиз. Ден соолугун жакшынакай эле отуруп, жөн эле өзүң ооруп атасың го. Братан, мен биякта эме болот. Ачтан кармап, эме болот. Гайлар кармап, камерага тартып отуруп. Жерге ыргытып ийдим деген ачкычы болсо жерде эмес, жакында турган тамдын чатырында экен. Андыктан аны алып түшүү үчүн жергиликтүү тургундардын бири ыктыярчы болуп, жогору чыгып барып, бат эле таап берди. Барбы? А, сен ичесиң да? Бар экен. Баратадын кирип кетти го, баратан. Айда. Кел, түшүрөйүн. Түшөм биягынан. Үстүндө жатып туруп. Үстүндө тиги жаш баланы чыгарып алдырдык азыр ключун. Өзү болсо фирмада иштейт экен өзү. Дары менен. Мынтип отуруп, баланын унаасынын ачкычы да табылды. Айдоочулук күбөлүгү жок унаасын башкаргандыгы үчүн жана баш ийбегендиги үчүн унаасы тийиштүү жайга жеткирилмей болду. Айтсак, бул бала ушул эле күнү дос баласынын унаасы мынтип камалганда, аны шылдыңдап коюптур. Эми мынтип өзү камалып жатыптыр. Жана бир брат машинасы калып калыптыр да, эмедечи, мал базар жакта. Ошону шылдыңдап койгом да. Эмне деп шылдыңдап? Мен, брат, эмне кармалып калдыңбы деп. Ошо өз башыңа келет деген туура эле экен. Кандай болгон күнү да мындай аракети мындан ары ага жардам бербейт экенин түшүндү болуш керек жана мындан ары документтерин толуктап алып, тартип сакчыларынын буйругуна баш ийип берип турат деген ниетте калдык. Нарушенияңыз үчүн биринчиси. Экинчиси болсо, протоколдун үлгүсүн беришибиз керек болчу сизге. Сиздин айдоо күбөлүгүңүз, тастыктаган паспортуңуз, эчтекеңиз жок болгон үчүн сизге эчтеке берилбейт. Сиз документтерди алып келип, паспорт менен понедельник күнү паспорт менен документ, эме, паспорт менен эле праваны алып келсем болду да. Праваңызды туурабы? алып келесиз, понедельник күнү бияктан административдик практика чечип берет. Хорошо? Семетей 32. Жооп бер койду. Иә. Областной ГАИ старший инспектор. Азыр токтойбуз ол. Азыр чалам. Ушундай эле коюп коюңуз, ушундай эле. Ушундай эле коюп коюңуз, байке. А жол жерге токтоп коеюн. Камераны алып эле койбойсуң. Документиңизди көрсөтүп коюңуз. Жок, камераны алып койсоң бир жерден. Ассалому алейкум. Камераны алып эле койсоң. Камераны алып койсоң. Алып атасыз документиңди. Камера, камера. Документтериң бар. Камера. Камера. Көрсөтүп коюңуз. Жок, көргөзөм. Камера алса көргөзөм эркекче. Документтерди көрсөтүп. Кел, отур. Болбойт. Талас аке, болбойт да мындай. Эмне эле аты? Эми отурсак. Талас аке. Өзүңүз билесиз го эми, түшүнөсүз го. Бар эми, отур. Ачыш берип коеюн экен. Азыр чалайынчы анда. Чалбай эле койсуң, мен ачкычым бар. Азыр бир минут. Так, Самат акем каякта жүр? Кел, ключун берип. Азыр Самат акеме чалайын. Азыр бир минут. Камераны алып эле койсоңбу? Кел, ключун берип коеюн. Алло. Алло, Самат аке. Алло, Кел, ключун берип коеюн. Мен Чыңгыз. Toyota East. Брат, мына неме ГАИ көзөмөлү келип калыптыр камера менен. Өзүң сүйлөшүп коесуң. Ал жакта бир дос баланын үйүнө уру кирип кетиптир, брат. Ошол жака бараткам, жардам берген действительно. Мына жерде Талас аке деле турат. Иә. Талас аке менен сүйлөшүп коесуз. Кел, кел, бирден эле сүйлө. Кезесең, Ключун берип Талас коеюн. аке. Ключун берип Кезесең? коеюн. Кезесең? Эмне болду эми? Брат, Ключун берип кой, кел. Эми биякта уважаемый браттар сүйлөшүп атыр. Бербейсиңби? Берем ключтү. Жок, Бербей койбойм, телефонун берем. бар. Тартпай эле бербейсиңби? Кезесең? Кел эми. Брат, тартчы камераны. Колуңду чуркочу. Эй, турчу нарсе. Эй, Кандай турчу? Кел, ключун бербейсиңби? Сүйтүп алыппын го деп, эмне болду? Эй, турсаң берип койбойсуңбу? да. Мен Талас акемен сүйлөшүп атырмын. Кел, жашап. Талас аке болбойт. Отур дейм. Саламат байкеси да жардам бере алган жок. Муну уккан соң, анан тынчыгандын ордуна бул балакай кайра тартип сакчыларга асылып кирди. Эй, опер группа чагып алып кетебиз. Ошентип эле эметиш керек го. Сен эле отуруп алсың. Эй, жигит. Эй, короче, Отур, отур. болду, Эй, отур дейм. мен отурам. Талас аке болбойт. Алданып кетесиң, эй. Несправедливо, Талас аке. Биз отурбайсыңбы анда? Мен койсоң, мен сүйлөшүп алайын, Талас аке, сен менен. Отурбайсыңбы эми? Эркекче Отур. сүйлөшүп алайын да. Машинаңа отур. Отурам. Ключун бергел. Мешать этпей турма эми. Кел. Хорошо, аке. Эми отурбайсыңбы эми? Отурам мен. Отурбой Кел, койбой, отур. отурам. Закон, справедливость карап. Болду эми, жакшы болосуң өзүң. Ооба. Мотурда. Болбойт там камерачы, действительно да. Эй, рейд болуп атат, рейд. Кел. Болбогон нерсеге. Кел, отур, бол. Кел, отур. Опер группаны деле өзүм деле чакырып коем. Чакырам. Ну, действительно не стоит да, ну камерачы, Талас аке. Эми Ушуга чейин поддержка берип келип туруп, анан могу мондай нерсеге. Э, тонировка экен сен айнегиң. Айнегим түшүрүп коеюн, Талас аке. Туурабы? Ооба. Ошон үчүн токтотуп атабыз сени. Нарушениең жок болсо, токтотмок эмеспиз. Эми жөн эле 10 жерден кууп келсиз, туурабы? Тонировка экен. Түшүрдүм тонировканы, көргөн жоксуздар. Кандай көргөн жоксуздар? Талас аке, болбойт ал нерсечи, действительно. Но базар жок, мен азыр тонировканы сыйрып коем, барып коем. Ключүң. Ключүн берип коем. Отур деген, отурбайсың. Ключүн. Действительно берип коем, кылып коем да. Эми бербейсиң, бол эми. Кылып коем да көп нерсени, но завтра. Ключүңдү берчи. Эй, алчы камераны. Ийбе, макулбу? Алчы камераны. Бала, сен камераны салып берген эмессиң, отурчу, отур дегенде. Отур, Талас аке. Отур дейм, эй. Отур да эми, каршылык көрсөт. Не имеете права так, не имеете. Чакырыш керек го. Отур эми, каршылык көрсөт. Отур деген, отурбаймынчы дейм. Атың ким эле сенин? Чыңгыз. Сен эркексиң, эркексиң? Эркекмин. Чыңгыз. Отурбайсың анда. Отурам. Отурчу, кел, жашынакай. Эй. Отурсаңыз. Эй, отур дейм. Колуңарды. Отур эми, кел. Талас аке. Эми отурбайсыңбы, жашынакай? Эми смелми, жакшынакай. Эми отурсаң сүйлөшөсүңбү? Ключүң бер. Сиз экөөбүз эле сүйлөшөлү. Эркекче эле. Ключүң бер. Сиз экөөбүз. Хорошо, отур, отур, отур. Ключүң бер. Сиз экөөбүз эле. Отур. Сиз экөө эле. Сиз экөөбүз эле. Сиз экөөбүз эле. Жок, отура алам. Ключүң бер, сүйлөшөлү. Эгер достойно сүйлөшсөңүз, мен берем ключту эркекче. Өзүм деле алып барып берем ГОВДго. Сен мага эмне, эме договор кылып, анан бересиң ключүңдү. Договор саговор жок деле, берем. Бербейсиңби, жашынакай? Талас аке, берем мен. Эмне бербей жатсың? Берем мен сизге ключту. Мен сага жашынакай мамиле кылып атам мен. Өлөм, кетсин ключ. Алып кел анда ключ. Берем, отурсаңыз, достойно сүйлөшөлү да. Сен отур. Мен отурам. Отурбай койбойм. Ключүң бер. Талас аке. Отурбадым мен, ключүң бербейсиң. Жапсаңыз. Камераны алып койчу, брат. Отур, отур. Кел. Акыры кайра Саламат байкеси менен сүйлөшүп отуруп, анысы тынч отуруп бер дедиби, бул бала тынчыгансыды. Бирок ичи тарып калдыбы, айтор, тартип сакчылары да биздин чыгармачыл топту да коркутуп алганды туура көрдү. Все, хорошо. Качпайм, мояка эле отуруп аласыздарбы? Талас аке. Жок. Катыным машинаны ишенбе дейт го. Катыным машинаны ишенбе дейт го. Катындын машинаны бербей дейт го эч кимге. Мен бербейм эч кимге машинаны. Кыйнасаңыздар да, сабасаңыз да, өлтүрсөңүз да бербейм. Лучше отуруп алыңыз жаныма, болду. Айдап барам. ГОВДга, сиз ГОВДга. Любой жака айдап барам. Жок, болбойт. Талас аке, коюңузчу эми. Эми уят кылып өзүң, кел эми. Талас аке, коюңузчу эми. Талас аке, мен сизге ишенип атам азыр. Сука. Сука. Эй, тартчы камераны. Нере берсең болот? Көтүңүзчү. Эмне көтүңүзчү? Ушундай эле көтүңүз. Чеччи форманы. Чеччи. Сен мени дал эч ким эчтеке алган эмес. Көтүң каалаганын кылчы, макул. Көтүң каалаганын кылчы. Акырын айтат эле, до конца. Көтүң каалаганын кылчы. СМБ чакыр, КГБ чакыр, сука. Губарик, Люка, сука, көтүң эриме сен. Мен сени таба алам по-любому. Сфоткаем. Кел. Кто это, блядь? Можно я сфоткаю? Талас аке, отурсаңыз. Отур, отур. Мен эле тартайын, мен эле тартып алайын. Жок, тартып алсың мен. Кел, отур. Отур. Камераны алсаң, Мындай эле тарта бер. мындай эле тартсаң, турсаң, камера жок эле. Э, отур, кел. Түбүңө жетип көтүң айрым десең. Хоть крышаң. Өзүн колунда кармаганды билбеген баланы анан ичип ичпегендигин текшерүү үчүн жергиликтүү наркология бөлүмүнө алып барышты. Тентек бала кылыгын бул жактан да тыйгысы келген жок. Фамилияңды айтып кой. Жок Балаев, жок Балаев, жок Балаев. Отур эле сүйлөчү. Отуруп эле сүйлөйм, туруп эле сүйлөйм. Эй, отур эми, болду. Акбалаев Чыңгыз Акылбекович. Ичкен жалап атым, көтүңө чыксын, уктуңбу? Сен Болду. Эй, сен түртпө. Отур, кой. Унчукпай эле. Жашаган жериңиз? Айтпайм. 1 май 42. Болду дейм, бияка. Права решается. Завтра поступлю. Сен ишке чыгып турдуң. Машинада бир документ. Базар. Алкоголь опьянение. Базар жок, биз деле отурабыз буюрса. Чыгып атыр. Органдарга келген атасың. Ооба. Кайсы жагы? Эми айтпай эле болду да. Кийин бизге деле кайрылып калат чыгарсың. Ичкениңиз аныкталды. Кымыз ичкен барып калат. Болду, эми ушунакай барып жаза алыш керек, туурабы? Ооба. Өзүң жакшы боласың. Жакшы эле бала болчу. Мыйзам. Бир аз кичине чочуп кеттиң. Чочуп кеттим. Кечирим сурап кой бирок. Кечирим сурайм. Айттым го жана эле. Өзүң жакшы боласың. Бир күнү болсо бир күн жолугабыз. Тойдо жолугабыз. Иш кылып жакшылыкта эле жолугалы да. Но жардам бергенди унутпайлы да. Таластыкпыз. Бул Мерседес үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу да качып кетейин деген, бирок алыс кетпей мынтип колго түшкөн. Бул эмне? БТТ. Эмне, токтой атсың? Иә. Токтомой токтой атсың. Терезелери караңгылатылган жана унаасынын аркасында мамлекеттик номуру жок айдап жүргөндүгү үчүн бул айдоочудан анын документтери талап кылынды. Бирок унаасынын документинин ордуна бул бала кызматтык күбөлүгүн алып чыгып, тымызын тартип сакчыларга көрсөтүп жатты. Тилекке каршы, биз анысын тартып алганга жетишкен жокпуз. Бирок болжол маалыматтарга ылайык, Улуттук коопсуздук комитетинин кызматкери имиш. Сильно не светит лицо. У меня он не регулируется. А? Потому что бир эле калыпта тие берет. Не регулируется? Нет. Ну это чуть в сторону тогда можете отодвинуть? Не слышно будет? Не слышно? Да. Чего не слышно? О чем вы говорите? Ну зачем вы записываете? Те, машинанын документин бер, праваңды бер. Көрсөт бизге. Там на работе. Пойдем? Каякта? Каякта? Перебывали? Что там? Штрафстоянка? Ооба. Штрафстоянка деп. Жакшы эле кетип калайын деп, анысы окшошпой калып, кайра өз каалоосу менен айып унаа токтотуучу жайына келип берди. Бирок биздин чыгармачыл топтон шек санап, кызматтык күбөлүгүбүздү чөнтөк телефонуна тартып алды. Да. Можно, да, я сфоткаю, да? Для того, чтобы я проверил, просто есть вот такое, да? Потому что фиктивное мне удостоверение представляете. Всё? Все, да. Иши кылып, бул айдоочунун унаасы да тийиштүү жайда камалып кала берди. Өзүнө болсо тийиштүү протокол толтурулуп, төрт тараптуу көздөйгө берилди. Бирок бул окуя ушул бойдон тынчып калган жок. Айтсак, Мерседестин айдоочусу ишемби күнү түндө мынтип кармалган. Бирок кандайдыр бир белгисиз себептер менен биздин чыгармачыл топ эртеси жекшемби күнү бул унааны Таластын борборунан кайра кезиктирип калдык. Жекшемби күнү кантип унаасын айып унаа жайынан чыгарып алганы бир табышмак болсо, анын караңгылатылган терезелери ошол бойдон калганы жана номуру ошол бойдон тагылбаганы да кызык суроолорду жаратып жатты. Демек, бул унаанын айдоочусу Улуттук коопсуздук кызматында иштегендиги анык чыгып жана ар кандай басымдарды жасап отуруп, жазасын албай, кайра мынтип унаасын чыгарып алып айдап жүрөт. Эсиңерге салсак, ТВ Кайгыл көрсөтүүсү менен байланышка чыгып, сиз күбө болгон окуянын тез арада жалпыга маалымдагыңыз келсе, төмөндөгү телефонго чалып же WhatsApp аркылуу байланышка чыксаңыздар болот. Ал эми биз сиздер менен кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламат болуңуздар.